Бийликке көп тийише берсең, сени дагы жанагы активисттердей, кыйкыргандардай алып барып, подстава кылып камап коебуз дейт. Мен айтарым, бийликтеги кемакылдарга: каалагандай камагыла, эй, мен коркпойм, атып салсаңар да коркпойм. Балмуздак менен алтындын айырмасын эл билбейт же билбейт деп жатабы же элди келесоо деп ойлоп жатабы? Түмөнбаевге окшогон, Райымга окшогон же башкага окшогондор, Акылбек Жапаровго окшогон молокосостор өмүрү оппозиция болуп көргөн эмес. Анан алар миллионер болуп кетти дагы. Камчыбек Ташиевдин иниси, Жогорку Кеңеште депутат болгон Шайырбек мырза да билет. Бизди азыр бандиттер башкарып калды, мыйзам менен эмес, по понятиям менен башкарып калды. Келгиле, андай болсо, бир комнатага ошо депутаттар менен бизди камап койгула. Кимибиз катасы жок, өзүбүздүн өмүр баянды, мыйзамды кой, булар жаза албайт, өмүр баянды же бир эмне сочинение жазар экенбиз, көрүңүздөр. Же болбосо, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу мекендеш жердештерим, урматтуу кыргызстандыктар! Жана мен бир 3-4 саат бүгүн ушул Фейсбуктан түз эфир кылып, элге өзүмдүн жеке оюмду айтып чыккам. Андан кийин чыкпай эле коеюн деп, татынакай үйдө жумушумду кылып отурсам, бир сааттын аралыгы болуп калды, урматтуу жердештерим, мага жашыруу номуру менен, секретный номуру менен, кимиси экенин билбейм, бирөө чалып алып, бийлик тараптанбы, башкаданбы, ар кандай коркутууларды, тилиңди тый, тарт тилиңди деп чалып коркутат. Мен айттым: эми ким экенин билбегенден кийин, ошол жашыруу номуру менен өзү коркуп чалып аткан адам, анын ким экенин, атын дагы айтпай койду сурасам. Кыскасы, бийлик тараптан экен. Ал мынтип айтты: Чыңгыз мырза, эркек бала экен, эркек адам экен, үнүнө караганда бир 40-45тин ортосундагы адам окшойт. Бийликке көп тийише берсең, сени дагы жанагы активисттердей, кыйкыргандардай алып барып, подстава кылып камап коебуз дейт. Мен айтарым, бийликтеги кемакылдарга: каалагандай камагыла, бизди камак менен коркута албайсыңар. Камалып деле көнүп бүтүп калганбыз чындыкты айтып жүрүп. Мени камап же ошо мага окшогондорду камап коюп же өлтүрүп коюп, кыргыздын түгөтөбүз деп ойлойсуңарбы же оозун басабыз деп ойлойсуңарбы? Эй, силердин жеткен акылыңар ошолбу? Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мен жана да айткам, сизди ушундай кошоматчы, эки жүздүү, кайсы жерде күн тийсе, ошол жерге күкү болгондор бийлигиңиздин түбүнө жетет деп. Ушуларды токтоттуруңуз. Бизде сөз эркиндиги эмне болбош керекпи? Бул өлдү, биз Түркмөнстан болушубуз керекпи эмне? Аныс деле активисттерди алып барып камап койдуңар. Эч кандай алар мыйзам бузган жок. Алар эмне, коррупционерлерби, алар ууруларбы? Мына ошолорду чыгарбай, миллиондоп жеген, мамлекет талкалагандарды силер чыгарып атасыңар. Акча төлөп койсо десек, бизди коркутасыңар. Эй, мен коркпойм, атып салсаңар да коркпойм. Садыр Нуркожоевич, сиздин башыңызга иш түшүп турган кезде биз чуркап жүргөнбүз, аны сиз дагы билесиз. Бир активист айтты эле мага, Садыр Жапаров карыз деп, бир 2 жыл, 3 жыл колдомуш болуп жүрүп. Эй, сиз мага 11 жылдан бери колдоп жүргөндөн кийин сиз мага карыз болчусуз. Мен бир дагы сизден тыйын сурап барган эмесмин, барбайм дагы. И мен сизден кызмат сурап да барган эмесмин, барбайм дагы. Анан ушуга окшогон кем акылдарыңызды токтоттуруңуз. Эмне, жалганбы? Көп нерсени айтпайын, эми койчу деп турган сайын айла жок айттырасыңар. Эй, мына балаңар башкарып жаткан чын, сиздин Үрүстөн балаңыз, аялыңыз башкарып жаткан чын, Айгүл жеңе. Же мен калп айтамбы? Балаңыз, сиздин балаңыз, Райым Матраимовдун баласы, Камчы Көлбаевдин баласы, жанагы Хабиб деген мушкер келсе, мамлекеттик резиденцияда көлдө тосуп, чартаңбай тепти го дейм. Же мен калп айтамбы? Ал жер эмне, силердин менчигиңерби? Ал элдики. Силерге ошол Камчыбек Ташиевдин баласы дагы азыр мына каалагандай жүрдү эле кутуруп. Эй, силерге бийлик, байлыкты эл же жараткан Кудай бирөөнү коркутуш үчүн берген жок же бирөөнү кемсинтиш үчүн берген жок. Силерге Кудай сыноо үчүн берди. Ошол сынооңорду ишиңер так аткара албасаңар, биздин эл дагы, Кудай дагы эзептешип коет. Ал болуп келген, боло берет. Мен ушу президенттин айланасына таң калам да. Кайдагы бир молокосос, 20дан жаңы ашкан, саясаттын сыысын түшүнбөгөн президенттин жана жанындагылардын балдары, ошолор жеткен түбүнө, кошоматчылар баш болуп. Мына ошонун адамдарыбы же башкабы, билбейм, коркутушат. Биз коркпойбуз. Мен кыргызстандыктарга айтарым: эч качан коркпогула. Бизди камап салса, бизди атып салса да, кыргыз элим, сынбагыла, чөкпөгүлө. Эй, айтпайын дедим эле, бизде 13 000 тегерегинде милиция бар республика боюнча. Ал эмнеге жетет, эй? Эмне ишенгениңер, билбейм, кимге ишенип атасыңар? Мынакей, жана Садыр Нуркожоевич кудасы экөө, Түмөнбаев экөө, муну да айтпайын дедим эле, сүрөткө түшүп, Роим Азиз дейби, мен деле билбейт экенмин, криминал деп эл какшап атат, туурабы? Сылаңсызчан отурат президенттин жанында. Эй, криминал, президентке бирөө кире турганда улуттук коопсуздук кызматы справка берет, бул соттолгонбу, соттолгон эмес деп. Текшерип киргизбейби ишине. Бул эмне деген нерсе? Садыр байке, Садыр Нуркожоевич, урматтуу президент, айланаңызда кеңешчилериңиздин көбү оозун кайсы деп сурасаң, мурдун көргөзгөн байкуштар. Эмне, элди билбейт дейби? Мына Чолпонбек Абыкеев агабыз эми китеп жазды, башка кылды, бир эки китеп жазып алып, мен ийгилик каалайман, жакшы жазган. Бирок балмуздак менен алтындын айырмасын эл билбейт же билбейт деп жатабы, же элди келесоо деп ойлоп жатабы? Сиздин айланаңыздагы катчыңыздан баштап, кеңешчилериңизден, маалымат берген жагыңыздардын баары кемакыл, кемчонтой, коркок кошоматчылар. Мен ошол Чолпонбек байке менен деле жүргөм, жакшы таанышпыз. Бийликке келсе эле ырын ырдап калат экен кошомат кошуп. Урматтуу мекендештер, ошол Хабибке окшогондорду же тоссоңор, бийлик элдин атынан тозбой, ал резиденция мамлекеттики, элдики, жеке үйүңөргө алып барып кошомат кошкула каалагандай. Биз бир нерсени билбей баратабыз. Биздин азыр жаш балдарды биз билимге, илимге үндөбөй, ошол резиденцияга андан көрө четтен келген, ошол башка жактан келген аксакал, профессор, академиктерди коноктосоңор, билим күндөшүңөр керек болчу. А силер азыр бизде мындай болуп калды: көк бөрүчүлөрдү. Эми мен кыргызмын, туура, улуттук оюндарды мен да каалайм, анан спортсмендерди мен да аларды сыйлайм, биздин спортсмендерди. Бир күрөшкө, көк бөрүгө, анан жеке мушташка үндөп атпайсыңарбы? Эй, билимге, илимге үндөбөйсүңөрбү же акылыңар жетпейби? Кыйраткан эчтекеңер жок. Анан чалып алып коркутасыңар. Силерден корко турган биз эмеспиз. Жарым саат, бир сааттын тегереги болуп калды. Үйдө отурсам чалат, жумуштарымды кылып атсам: «Сени да каалагандай камап коебуз, каалагандай подстава кылабыз», — деп. Силердин колуңардан башка эчтеке келбейби? Эмне, сүйлөгөн, жазган адамдарды эле камай бересиңерби? Мен коркпоймун. Биздин ал конституциялык укугубуз, кандай сүйлөсөк дагы туура, биз өзүбүздүн чегинен ашпайбыз, бирок бийликке кошомат кошпойбуз. Урматтуу жердештерим, терең ойлонуш керек. Мынакей, телевидениялар жаап атат, жана Равшан Жээнбековдун телевидениясын жаап койду. Кайсы канал экенин унутуп калдым, эсимден чыгып калды. Чындыкты айткан саясатчыларды, башкаларды камап, коркутуп, мындай болбойт. Мен жанагы Азимбек Бекназаровдун сөзүнө кошулам. ПКС деп кетпеди кошоматчылар да, туура айткан. Жаманбы, жакшыбы, Атамбаев, Мадымаров Адахан, Өмүрбек Текебаев, азыркы Садыр Жапаров, ошол Бекназаров, андан кийинки чыккан Ырыскелди Момунбеков, андан кийин мен курактуу Бактыбек Калмаматов, Жеңиш Молдокматов жана Россияда сүйлөп атат, бир 4 жылдын жүзү болуп калды окшойт, Илгиз Турдукулов деген, мына ошого окшогондор. Кээ бир жагын сыйлайм, көп жагы. Эми булардын да катасы бар. Эмнесин сыйлайм? Булар коркпой Акаевдин, Бакиевдин бийлиги менен күрөшүп келатат. Андан кийин жаштар, мына биз чыгып келатабыз, ошол Калмаматов, Жеңиш Молдокматов. А Жогорку Кеңеште депутаттардын көбү айта албайт. Ошол Бекназаровдун деле ичи күйгөн жагы бар. Себеби Түмөнбаевге окшогон, Райымга окшогон же башкага окшогондор, Акылбек Жапаровго окшогон молокосостор өмүрү оппозиция болуп көргөн эмес. Анан алар миллионер болуп кетти дагы, тигилер чындыкты айтып жүрүп жаман көрүнүп бүткөн. Себеби алар кызматка барса эле тебелеп калышат. Алар барса болбойбу? Мына Акылбек Жапаровдун ордуна ошолор барса болбойбу? Болот. А Бекназаровго окшогондор көбү кызмат алып, бирдеме кылса, урушат. Мен аны болушайын деген оюм жок, бирок үзөң кууш сатылып аткан кезде Акылбек Жапаров колдоп чыккан, Акаевди мактап, кошомат кошуп, ал атасынан калган жердей кылып. Ошондо Бекназаров жер сатылбасын деп Акаевка каршы чыккан. А бүгүн аны кээ бирөө жаман көрүп атат. Эй, алар болбосо, Акаев же Бакиев бизге, Атамбаев минип алмак бизге. Садыр байке, сиздин башыңыздан да өттү. Ар нерсенин чеги болот. Тез аранын ичинде азыркы бизди коркуткан кошоматчыларыңызды, телефон чалып, жашыруу номуру менен чалып камап коебуз деген кемакылдарыңыздарды токтотпосоңуз, ойнобоңуз эл менен. Биздин эл Түркмөнстандагыдай сизге жол бербейт. Мен да карап турбайм. Көп нерсени айтайын дейсиң, мына сиз мага карыз деп айтып атам. Эмне деген обещать эттиңиз элек? Мен билем, баягы 2014 Юпигейтте Жогорку Кеңеште укук коргоо комитетине барганда: «Эй, унчукпа, Чыңгыз, бияктан ачык айт, башканын баарын чындыкты айт», — дегенде, чындыкты айтып, коркпой, ошол жерден дагы сизди сатпай отуруп бергем же жалган айтамбы? Сизди колдоп жүргөн кезде, маселен, биз жакшыбыз, бүгүн жаман болуп калдыкпы? Сизди президент кылган, ооба, карапайым эл ичинде мен да бармын. Жалал Абадка, көлгө, башка жака алып бараарда: «Чыңгыз, сүйлөп бер, сенден башка жарабайт», — деп, «Могу кагазды окуп бер», — деп чуркап жүрбөдү беле туугандарыңыз? Мына азыр муну Камчыбек Ташиевдин иниси, Жогорку Кеңеште депутат болгон Шайырбек мырза да билет. Себеби ушулар Первомайский сот болуп аткан кезде ошол сүйлөчүм, жалгыз мен сүйлөчүмүн микрофон менен. А бизден кийин азыр чала була сүйлөп аткандар оозун карап, биздин оозубузду карап отурчу эмес беле ошондо унчукпай? Эмне, бүгүн силер кыйын болуп калдыңарбы? Токтоткула мындай оюңарды. Силерден корко турган мен эмесмин. Бизди азыр бандиттер башкарып калды, мыйзам менен эмес, по понятиям менен башкарып калды, түшүнүк менен. Урматтуу мекендештер, мындайга эч качан жол бербейли. Биз жанагы Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов, Касым Тыныстанов аталарыбыздан эмнебиз артык? Алардын чыпалана татыбайбыз. Алар 40ка чыкпай атылган деп көп айтып келем. Биз ошолордон үлгү алалы. Мына, тарых беттеринде жакшы ат менен калды. А кошоматчылар, аны каматкандар 100гө чыгып өлсө дагы, жаман ат менен калды. Азыркы бийликтин колунан эчтеке келбей эле, аш той берип, бир баатырларды даңазалагандан башка эчтеке билбей, завод билбей отурбай, завод фабрика салбай, сыртка мигрант кылып элди жөнөткөндөн башка, Англия, Германияга жөнөттүк деп тантырашып мактанышат. Эй, мээңер барбы силердин? Эй, үй бүлө, канча үй бүлө бузулуп атат? Ошондон көрө завод фабрика салсаңар, биякта 30 000, 40 000 айлык берип койсоңор, үй бүлөсү менен бактылуу жашамак да. Отурасыңар тантырап. Мына, Жогорку Кеңештин депутаттарынын айлыгы 40-45 миңге чейин бар. Эми дагы кошобуз деп атышат, 90 000 тегерек кылып. Э, уят деген барбы силерде? Бийлик өкүлдөрү, Жогорку Кеңештин депутаттары, э, уялбайсыңарбы? А депутаттар ошо сессиядан бир экини сүйлөп койсо, аны кээ бир тантыраган журналист, кошоматчылар мактап чыгат. Эгерде биз барганда ошол жерге 10 эсе артык сүйлөмөкпүз. Ишенбесеңиздер, мына, Жогорку Кеңештин депутаттарына да кайрылам. Кээ бирөө мактанып атпайбы, партия менен барып алып, бир мандаттуу менен барбай, бир аз голос алып алып, биз депутат болдук, анан силерди бир мынча киши шайласа, шайлабаса деле кыйкыра бересиңер деп. Эй, силер кантип өткөнүңөрдү мен жакшы билем. Туура, единственный мен бүтүн Кыргызстандан башкаңар бүт бийлик менен сүйлөшүп алып баргансыңар. Ушул эле единственный партия өзүнүн күчү менен өтүп барды. Мен ага болушкан да жокмун, бул чындык. Калганыңар бийликтин марионеткасысыңар. Эми депутаттар, келгиле, андай болсо, бир комнатага ошо депутаттар менен бизди камап койгула. Кимибиз катасы жок, өзүбүздүн өмүр баянды, мыйзамды кой, булар жаза албайт, өмүр баянды же бир эмне сочинение жазар экенбиз, көрүңүздөр. Же болбосо Дворец спортко же филармонияга чогулткула, бизге 15 мүнөт, буларга бир саат убакыт бергиле. Кимибиз элге чындыкты айтып жеткизе алар экенбиз, эл кимибизди колдойт экен, ошол жерге канча миң киши чогулат, кимибиз элди ээрчитип кете алат экенбиз, сөз бергиле. Андай эле акылдуу болсоңор, силер дагы, депутаттар. Жок, бизге дит бага албайсыңар. Силер араң кагазды окуйсуңар тантырапай. Жазган мыйзамыңар жок. 10-15 жыл депутат болуп, мурункуларды эле оңдоп түзөп, 10-15иң автор болуп отурасың. Таап бергилечи бирөө мыйзам жазган. Мен жанагы айткан адамдарды, чындыкты айткан адамдарды дайым сыйлайм. Балким, жаман жагы бардыр, алардын ичи күйгөндө эле болот. Алар какшап жүрүп, бийлик менен күрөшүп жүрсө, кошоматчы молокосостор байып кетсе, алардын ичи күйөт да. Аны Акаевдин, Атамбаевдин, то есть Бакиевдин, Жээнбековдун, азыркы бийлик Отунбаева баш болуп, жаман көргөзүп бүтүшкөн аларды. Биз да ушинтип какшап жүрө берсек, 5-10 жылдан кийин биз да жаман көрүп калат. Ошондуктан мындай ойлонушубуз керек экен да. Мен оппозицияга эми кошулам, өзүнчө офис ачып, татынакай мен ушул таза адамдарды келгиле, биргеле, коркпой келип баарыбыз күрөшөлү, адилеттүүлүктү, чындыкты талап кылалы. Биз мыйзамдуу гана күрөшөбүз. Эгер коркуп отура берсек, булар бизди каалаганын кылат. Коркпогула. Албетте, эскилерди көбү ээчибейт, биринчилерин эле ээчибесе, калганын ээчибейт. Алар өздөрүнүн оппозиция сезип алган. Айла жок, алар менен дагы эми бириккенге туура келет. Себеби булар бийлик бириге берсе болобу? Ашмалтай чыгып калды, биз бириксек болбойбу? Эмне, биз азыр кызмат берсе, Акылбек Жапаров, Бакыт Төрөбаев жана башкалар менен бир иштеше алабызбы? Иштеше албайбыз. Бири бирине баатырлык наам берип отурат. Эмне кылганына берип отурат? Эй, Апас Жумагуловго берди, Камчыбек Кыдыршаев өзү алды. Э, уят деген болуш керек да. Көрөбүз бийликтен түшкөндөн кийин кимибиз баатыр, кими баатыр эмес экен. Шүмшүйүп калат бийликтен түшкөндөн кийин. Булар бүгүн баатыр болуп отурат. Э, жакшылыкты билбеген наадан экенсиңер, эй. Бүгүн биз жаман болуп калганга таң калам да. Урматтуу жердештерим, мекендештерим, биз бири бирибизди колдошубуз керек.